МАИ кызматкерлери менен өткөргөн кезектеги рейд болуп өттү. Мында алгач эле Эскалейт үлгүсүндөгү Джип автоунаасы Кой Таш айылына чейин кызматкерлердин токтотуусуна карабай, жогорку ылдамдыкта качып, муну төмөндөгүдөй түшүндүрүп берди. Магистралга жетип калды. Тос, тос, алы, тос. Мүмкүн эмес. Тос, тос. Жардамга артусту айдабайсыңар. Айдап кал арттан. Поворот 100 колун айтайын. Право прижимайся, останавливайся. Право прижимайся, останавливайся, останавливайся. Останавливайся, право прижимайся. Качты, качты тияктан. Качты тияка. Байке, ата энем бар, ата энем бар. Эмне качасың ата энең болсо? Эме, ушу үйгө чейин жетип алайын дегем, мамам жебишин деп. Камерага көрөсүз, бир гана. Бир кызматтын. Мына момундай жигиттер. Камера көрөсүз беле мына? Звездалар. Кыйраттың мамасы болсо, токтотпойсуң мамасы болсо жолдо. Печать этиңиз. Мамасы болсо жолдо токтотпойт белең анда. Уялбайсыздарбы, киши? Иә, мамасы болсо токтотпойт белең анда жолдон. Эй, балам, эмне кылып атасың деп. Ой, менен сен. Жок, байке, ачканчы. Мен коркуп кеттим, чын айтканда. Коркуп кеттиң. Коркконуң ушулбу сен мына чейин качып келген? Мен ошо ата энем чейин жетип алайын дедим да ошол. Ата энең отурбайбы жанында? Мен чын, байке, чын эмне болорунчу, просто ошол. А эмне токтойсуң? Мен сен жакшы айтпадым. Токто дедим мен сен. Жок, байке, блин, просто коркуп кеттим, чын айтканда. Мен ошо ата энем чейин жетип алсам, сүйлөшөбүзбү деген. Сүйлөшөбүз го деген. Башың иштетпейсиң бирдеме кыларды. Кечирип коесуң, байке. Жолдон бирөөнү кырсыктап бирдеме кылсаң эмне болот эле? Кечирип коесуң дагы. Кечирип койгон болсо, ошондон эле кечирим болот эле сага. Токто деп канча жолу айттым мен сага? Эй, иште, токто. Өтө коркуп кеттик. Иә? Өтө коркуп кеттик. Өтө коркуп кеттиң. Эмнеден корктуң? Эмне? Корккондо эмне, көзүңө эмне коркунучтуу көрүндүкпү? Жок, ошо. Катуу айдагандан корккон жоксуңбу? Токтобогондон корккон жоксуңбу? Кечирип коесуң. Кысканычы, кысканы. Иә. Нормально тең эме. Байке, эмне болду? Эмне болот? Ооба, ошол. Мына тактым. Келе. Женя. А, Жень. Масло меняй. А? Кел. Отур. Тура тур. Солго кайрыл. Отур азыр. Все, короче, эме, кой таштык, братандар, братчикаларгачы, нахуй, машина айдап эле болсо керек, жарашпайт. Мага да жарашпайт, силерге да жарашпайт, айдап эле болбой, эркекче айтып атам. Муну дагы кирсеңер да. Телефон кандай дейсиң? Село Кой-Таш. Село Кой-Таш. Абезинский район. Улица. Улица Кулуу Кытай. Кулуу Кытай. Дом новостройка, без номеров. Но эме, жаңы салынган үй да. Ошол жакта жашайсың да? Проживаю. Данный водитель управлял автомобилем в нетрезвом состоянии. 128 статья. Место рождения? Место рождения Кой-Таш. Биринчи бөлүк, 128-бөлүгүнө, биринчи бөлүк. Гражданство? Кыргыз. Аты ким эле? Исмаил Фазин. Дәл жылуураак кир. Даян албайсың азыр. Кайны байкам болду. Турубуз. Шайтан жеримиз. Машинасы эмне машина? Дәл жаны. Стоянкада да? Иә. Эме, нарколог кетти. Что, машинасы артта. Блин, папама туулган күнүнө нормальный подарок бердим да. Иә. Я серьезно, 3 күн эмте. Документ жок деп туруп кол коем жана. Документ жок деп жаз, бияка кол коесуң. Наркотический эле 128 жаздыңбы? Ооба. Эмечи? Тире эмнеге жазып? Неподчинение жазып. Алар эң неподчинение жазыш. Кийинки айдоочуну токтоткондо ал мас абалында экендигин моюнга албай, бозо гана ичкем деп, МАИ кызматкерлерин 2 саат кармап, кол коюудан баш тартып жатты. Акырында айткан сөзүн далилдей албай, айласы кеттиби, айтор, 2 саат өткөндө гана кетирген катасын мойнуна алып, машинасы атайын унаа токтотуучу жайга киргизилди. Дагы бирдеме айтасыз, келиңиз, сен таарынасыз, келиңиз. Жана бала канча? Болот да. Эчи, мен жол эрежени буздумбу? Ошол эле жетет. Мен жол эрежени буздумбу? Бузган жокмун. Бараткам. Бузган жоксуз. Эмчи мага азыр бир пустой постановление кол кой деп атасыз. Койбосоңуз, койбой эле коюңуз, отказ деп коесуз, кете бересиз мынакей. Иә. Отказ, отказ, кете бересизби? Кандай отказ? Отказ деп коюңуз, болуп Эмне кете үчүн? бериңиз. Мына камера тартып атат сизди. Жок, мен да тартып атам. Жок, ошо сиз да камераны. тартып бериңиз. Отказ дейсиз, Ооба. кете бересиз. Токтоп чыгардым. Так, 17 500 эскертүү жөнүндө жана видео предупреждение. То есть бул кандай категория? Наложить взыскание в виде штрафа восьмой категории 700 тысяч. 17 Взыскание 500. в виде бул 17 500 это 500 сом. Жок, азыр 17 500 в виде предупреждения болуп атат, э? Туурабы? Штраф сегизинчи категория. Жок, сразу. То есть в виде предупреждения болуп атпайбы? Окусаңыз өзүңүз. Наложить взыскание в виде предупреждения. Байке, 17 000. эскертүүсү кийинки абзацта турат. Мына могул абзацка кирет ал. Мына бул Кайсы жерде абзац? бул Эмне үчүн? Кийинки мына могу графаны окуйсузбу? Экинчи деп турат, мына могу. Мону окусуңуз. Могу мына. Эгер буяка жазылат. Эгерде ушул токтом 332-беренесине ылайык даттануу эмне? Даттануу берилбесе дейт. Даттануу берилбесе, бул токтом 10 күндүн ичинде, 10 күндүн ичинде я могу обжаловать. Анан могу жерде азыр сиз деген жазып атасыз 17 500 депчи, постановление сразу чыгарып атасыз. То есть бул жерден сиз азыр наложить взыскание в виде штрафа деп жазып атасыз, категория 8, 17 500, э? То есть могу жерде можно было как бы в виде предупреждения деп. Эмне үчүн? Сегизинчи категорияда айып түрүндөгү жана жаза чарасы колдонулсун. Сегизинчи категория менен цифра түрүндө, сумма түрүндө, сумма пропись дейт, болдубу? Ылдый жагын. Аны мен билбейм, ал сизге тиешелүү эмес. Мага. Ал сизге тиешелүү эмес ал. Эмне үчүн? Ал сизге тиешелүү эмес. Ошону жооп берип койсоңуз. Аны билбейт экенмин. Сизге кандай болгондо сизге тиешелүү болуш керек? Эми окуп койсок болобу? Окуңуз, уже жанатан бери үч сыйра окудуңуз, байке. Штраф должен был уплочен. Штраф, наложенный за совершенное нарушение, вносится в нарушение постановления, может быть обжаловано. Жок. Ладно. Жинденбеңиз. Жинденген жокмун, мен ушундай сүйлөйм. Жок. Мен ушундай сүйлөйм, характерим ушундай, сиз таарынбаңыз ага. Сиздин характериңиз кандай болсо, менин да өзүмдүн характерим бар. Мына понедельник келесиз, алдын штраф төлөйсүз, мындай сурабаңыз. Эмне машина байкеңки? Мерседес. Сот, сиз айтпадыңызбы, 10 күндүн ичинде неме? Жок, макул. Мен азыр эч кандай эме кылган жокмун. Эми 17 500 деген бар. Машинеңизди өткөрүп бердиңиз, стояночка сиздин кайтарат бул машинеңизди. Жок, бул стоянканыкы өзүнчө. Эме. Мага суроо бербей эле коюңуз, болду, эртең барып сотко бере берсиңиз. Суроо бербейм. Мен уже шашып атам, байке. Мен дагы сизге окшогон башка мастарды да кармашым керек. Бияка болуп коюңуз. Менге окшогон мастарды да кармашыңыз керекпи? Ооба. Иә. Жумушумду кылышым керек да сиз менен. Жок, сиз мага Бул сизге, байке. Түшүндүрдүм. Биринчи күнү, понедельник, 9да экинчи этаж, 11-кабинетке келесиз алдыгы постановление. Мына копиясын окусаңыз. Жок, могу оригиналын окутсаң, мой чулкунданбай элечи. Байке, мына протокол, мет, освидетельствование, мындай кечке окуйсуңбу? Мына акт штраф стоянки. Болду. Деле ишенбейт экенсиң ишиге, байке. Такыр ишенбейт экенсиң. Байке, мына. Баягы ака. Кийинки автоунааны терезелерин караңгылатып алгандыгы үчүн шаардагы ресторандардын биринин алдынан токтотуп, андан белгилүү бир ырчынын тойго жеткизип келатканын айтып, өзүн ал ырчынын инисимин деп тааныштырган айдоочу МАИ кызматкерлери менен сүйлөшүүгө аракет көрүп жатты. Нур. Салам алейкум. Кандай болот? Да, нормально, өзүң кандай, жакшыбы? Ладно, я же перезвоню. Да, тонет, тонет. Брат. 13%. 13 эмне? 13%, 72ден өйдө болуш керек. 72, 78, 75 болсо, сеники стандартка болот. Так, бул 15 болсо. Сеники 15 болот. Туу жагычы? Какая разница? Тиянда чыгып туруп коюңуз. 15 болсо. Чечең, эме кыласызбы? Жабасызбы? Чечип салбайм, жок. Чечейин. Жок, чечейин деп, чечип салбайм, чечейин, штраф жазып. Плачу штраф. Болупту, 5-6 эмес. Болупту, сага керекпи же мага керекпи? Мага кереги жок, мага. Ой, жөн айттым. Все, болду. Дагы текшерип коюңуз. Дагы текшерип коюңуз. Жок, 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 жок. Болду да. Салып. Проблема. Эмес, эмес. Ооба, муну 2,5 саат болду.